Саламатсыңарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Кудайым баардыгыңарды жалгазын. Анда эмесе, эфирде «Мурас» программасы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин эфирде биздин коноктор, мен ошолор менен тааныштырып бергим келет. Садык Дордоевич Өмүрзаков, илимдердин кандидаты, саламатсызбы! Мамбеталиев Аскар, христианство тарыхынын изилдөөчүсү, саламатсызбы! Саламатсыздар. Тыналиев Айбек, Библия боюнча теолог. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүн «Кыргыздар эзелтен бери тирүү Кудайга ишенген» деген көрсөтүүдү баштап атабыз. Мына ошол жөнүндө бүгүн биз ошол коноктор менен, бир туугандар менен маек курмакчыбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, анда эмесе, биз биринчи сурооду Айтбек сага берсек, четинен биз баштасак. Тарых боюнча биздин эзелтен бери кыргыз элибиздин ишенген кудайы жөнүндө бөлүшүп берсең. Кыргыздын ата бабаларыбыздын ушу тарыхын карагандан мурун ушул тирүү кудайга ишенгенин айтаардан ушу мурун мен ушу эң ушу кыргыздын тарыхында эң ушундай көрүнүктүү, элестүү болгон ушу кыргыздын тарыхына мындай көңүл бурдургум келет да, кыргыздын улуу каганатында. Анан ошо кыргыздын улуу каганатында, билесиңер, 840-жылга чейин уйгур каганаты болгон да. Андан кийин кыргыздардын жеңип алгандан кийин уже кыргыздын улуу каганаты пайда болгон да ошо Азияда. Бирок ошого чейин тактап алсак, кыргыздар алар менен мындай бир кылынча согушуп келген келиптир да эмелер мененчи, уйгур каганаты менен. Ага союздаш болуп Карлук каганаты, кыргыз менен карлуктар мындай союздаш болуптур да уйгур каганатына каршы. Анан Карлук каганаты болсо өздөрү ушул христиан болуптур, Карлук каганатычы. Анан кыргыздар болсо, кыргыздын аристократиясы карлуктардын аристократиясы менен ошол аябай жакшы мамиледе болуп, кыз алышып, даже деген жанакы Кытай булактарында жазылган Ажо, ошонун келинчеги, аялы карлуктун кызы болуптур да, христианка келгешек ушундай болуптур. Анан негизи эле ошол убакта баягы Карлук каганаты аркылуу кыргыздарга мындай христианство кириптир, машаякчылык кириптир дагы, кыргыздын аристократиясы машаякчылыкты кабыл алыптыр. Муну болсо эми баягы ушуну жакшы изилдеген Клэшторный деген түрколог, билесиңер да, ошонун изилдөөсү менен, анан буга дагы жанакы Сузинский надпись дагы ушуну далилдейт да. Сузинский надпись. Анан ошол Сузинский надписьте мен азыр окуп берейинчи. Өзү ушу Клишторный ушу Сузинский надписьти изилдеп, анан ушундай чыгарыптыр да. Азыр ошону орусчасы менен эле окуп берейинчи. «Таким образом, возможно предложить следующий перевод надписи», — дейт. Бул Сузинский надпись да, ушу кыргыздын тарыхында аябай маанилүү да. Ушул жерде мындай жазылып турат: «Убив стрелой в уйгурской земле Яглакар хана, я сюда пришел, я сын кыргызский, я бойла Кутлук Ярган, я приказный правителя Кутлук Багатархана. Молва обо мне достигла стран солнечного восхода и заката. Я был богат, у меня был 10 аилов, мой скот был неисчислим, моих младших братьев было семь, моих сыновей было трое, моих дочерей три. Своим сыновьям я дал дома хозяйства, своих дочерей выдал замуж без выкупа. Моему наставнику Вере я дал 100 мужей и стоянку. Я видел детей своих сыновей и дочерей, теперь я умер. Мой сын будет среди мужей, как мой наставник Вере. Служи хану, будь мужествен. Мой старший сын ушел в поход, я не видел перед смертью сын». А мен ушул жерден аябай мындай көңүл бурдургум келгени, бул жерде мынтип айтат да: «Мой сын, — дейт, — будь среди мужей, как мой наставник Вере», — дейт. Ага чейин өзү айтып атат мынтип: «Моему наставнику Вере я дал 100 мужей и стоянку», — дейт да. Анан ушул наставник деген ошол кездеги арамейлик тилде мар деп айтылат экен да, мар. Ал мар деген эми баягы духовный лицо, баягы Кудайдын сөзүн үйрөткөн, эми азыркыча айтканда пастор да. Мар деген насаатчы, азыркыча айтканда пастор. Бул жерде айтканда, кыргыздын ошол жанакы Уйгур каганатына каршы чыгып, согушуп, аны жеңиштеги катышкан военный начальниктин, Бойла Кутлук Яргандын суджийский надписьте жазып кеткен жазуусу экен да. Бул баягы сажи таш жазуулар деп коет го, ошону жазууда мынтип атат. Бул жерде баягы мар деген ал кезде ушундай колдончу экен, манихейлерде болгон да. Анан манихейлерде колдончу экен да мар деген эменичи, и христианстводо колдончу экен. Бирок эгер экөөнү изилдеп келсек, манихействодо мындай кыргыздар чын эле манихейге ишенген далил жок, а бул христианга ишенгенин далил өтө эле көп да. Эң башында эле айтып кетпедимби, жанакы Карлук каганаты менен, карлуктар менен, христиандар менен мамилеси аябай жакшы болуп, союздаш болуп, чогулуп, баягы Уйгурлар каганаты ошол кезде манихей динин кармашчу экен да. Анан ошол манихей динге каршы, как христиан ушундай сыяктуу болуп калат атпайбы, союздаш болуп, анан согушуптур да. Мындайча айтканда, баягы ал Уйгур каганаты манихей динин кабыл алып, теократический мамлекет болуптур да. Анан башкаларды уже кыса баштаптыр, как баягы Азияда четтеп элечи. Ошондон тиги кыргыздар дагы Карлук менен баягы союздаш болуп, чогулуп, согушуп келиптир көп, бир кылымча дейт да. Бирок аягында баягы кыргыздар могу 9-кылымдын баштарында бир этап болуптур баягы согушканы. Анан могу 20-жылы уже баягы ажо, баягы Кытай булактарынан жазылган жана ажо айтат да баягы Уйгур каганаты: «Силердин уже күнүңөр бүттү», — деп. Анан дагы 20 жыл согушуп, анан 840-жылы анан жеңишке жетишиптир да. Мындайча айтканда, ошол кыргыздар улуу каганаты болгонго чейин карлуктар менен, христиандар менен мамилешип, христианствону кабыл алып, машаякчы кабыл алып, баягы несториан болуп, баягы ошол убакыттын, бирден айтканда, ошол кезде христиан болуптур да. Баягы кыргыздардын ушунчалык бул эң маанилүү, мындай элестүү, көрүнүктүү окуя да негизичи. Ошол кыргыз улуу каганатында ошо христиан, мындайча айтканда, Иса Машаяктын ысымы менен жеңишиптир да. Бул далил. И ошого далил болуп дагы суджинтик могу надпись, таш жазуусу дагы, бул дагы далилдеп атат да ошону. Мына могу Бойла Кутлук Ярган деген ошол айтып атат: «Мына мен өзүмдүн пасторума, менин барыма мен белек бердим», — дейт. Анан өзүнүн балдарына буяка айтып атат да: «Мой сын, — дейт, — будь среди мужей, как мой наставник в вере». А муну Томсендин деген котормосунда мындай экен: «Будь среди людей, как мой наставник». А Рамстед болсо, дагы бир котормочу, ал мынтип эметиптир: «Живи среди людей по учению моего наставника», — деп ушинтип которуптур да. Бир сөз менен калганда, кыргыздын ошол улуу жеңишке жетишкен убакта кыргыздар христиан болгонун мына кытай булактары айтып атат. И муну Кляшторный өзү анализдеп, издеп келип, аягында айтып атат да ушунучу. Аягында мындай дейт да, мына Кляшторныйчы 59-жазган китебинде: «Таким образом, к середине IX века или несколько ранее среди кыргызской аристократии, а затем и среди более широких слоев получил известное распространение несторианский толк христианства». Мына Кляшторный жазып атат да. Кыргыздын ошо каган, ой, эме, карлуктардын каганаты, карлуктар аркылуу христианствого кирип, кыргыздын аристократиясы христианство кабыл алып, ошол учурда ошол христианство тиги уйгур каганаты, манихейлерди жеңишиптир. Анан дагы ушуга эле мындай дагы кошумча, могу жакында эле интернетте мен окуп калдым, могу түркологиядагы жаңы табылга депчи. Муну болсо жазышыптыр могу Кубат Табалдиев, Кыргыз Түрк Манас университетинин профессору, Таалайбек Абдиев, Кыргыз Түрк Манас университетинин доценти, экөө жазыптыр да. Анан бул жерде мындай дейт: «Байыркы кыргыз тарыхынын маданияты менен саясатынын бир дары коомчулук үчүн али табышмак бойдон калууда. Ал тууралуу таш бетинде калган рун жазуулары же эстеликтер улуттук окумуштуулардын эр бир изилдөөлөрүн, системалуу эмгектерди жана корутундуларды талап кылат. Окурмандарга сунушталып жаткан тарыхый табылга тууралуу материал да бир катар өңүттө көпчүлүктү кайдыгер калтырбайт деген ишенимдебиз деп туруп, анан мындай дейт да: Хакасияда Ак Юз дарыясынын жээгинде Тогуз ас деген үңкүр бар экен да. Анан ошол жерде табылыптыр. Мына үңкүрдүн боорунан кара кызыл боек менен жазылган рун жазуусу табылыптыр. Ал болсо аны изилдешип, мына Радлов, Орху, Малов, Батманов, Васильев дейт, ушулар түркологдор изилдеп, чечмелеп, анан ошол чечмелегенин жазыптыр да. Чечмелегенде бир сөз менен айтканда мындай экен да ана: «Придя из Алтушан, мой правящий род и мой хан представляет христианский народ», — дейт. Бул мындайча айтканда, ошо Энесайдагы кыргыздарды ошол жазылган рун жазуусун тааптыр. Анын үстүнө анан жакында эле дейт, жакында эле бул жерде айтып атат да, могу Караколдо Касым Тастанов атындагы Ысык Көл мамлекеттик университетинин жалпы тарых кафедрасынын окутуучусу дейт, Акыл Исмаев, ушул жылдын апрель айында Каракол капчыгайынан этек жагынын рун жазуусун чегилген таш таап алып дейт, аны музейге өткөрүптүр. Аны караса дагы эле, так эле ушул баягы Хакасияда, Энесайда табылган үңкүрдөгү таштын ошонун окшош экен. И алар изилдеп көрсө, ошол мурда байыркы кылымда ошол убактардагы эле жазылган таш окшойт дейт да. Баягы чаңынан эме изилдешип, ал жерде деле ушул сөз жазылып туруптур, азыркы биз окуган. Бул баягы азыр Суджинский надпись, могу рун жазылуу аркылуу мына көп мындай чындыктар ачылып атат да, что кыргыздар машаякчы христиан болгонун. И ошондой эле, ошол эле дейт, Тогуз ас үңкүрүнүн жанында дейт, бир Тарча кыз деген христиан кыз, ну машаякчы кыз деген өзөн бар дейт. Ал тарыхый фольклордун маалыматтарына караганда, элди монгол аскерлерине каршы баштап чыккан христиан кыздын урматына ушундайча аталып калган дейт. Ошондой эле Ак Үйүз дарыясынын жээгиндеги Кызыл Каз тоосунда Тарча кыз Абес Нестерен кыздын чеби деп аталган эстелик да бар дейт. Карабайсыздар, бул ушунун баардыгы эле келип кыргыздар машаякчы болгонун, христиан болгонун, баягы ошол убактагы баягы нестерян болгонун далилдеп атат да. Бул жөнөкөй эле эме эмес, бул жанакы кытай булактарынан алынган сөздөр, жанакы суджинский надпистен чечмеленген сөздөр, ошондой эле жанакы рун жазуусу, мурдакы табылган рун жазуусу, азыркы дагы ошолордун бири толуктап атат да. Анан ушул жерде мынтип жазып атат да, ана бияктагылар: Тогуз ас үңкүрүндөгү жазууну изилдеген айрым окумуштуулар бул текстти Жети Суу тараптан келген нестеряндар жазышса керек деп божомолдошот дейт. Анткени тарыхтан белгилүү болгондой, Карлук ханынын колдоосуна ээ болгон нестеряндардын таасири бул аймакта чоң болгон. Белгилүү түрколог Клишторныйдын, булар да ошону айтып атат да, баягы пикири боюнча, манихей динин тутунган уйгурларга каршы күрөшкөн кыргыз аристократиясы карлуктар менен союздаш болгондуктан, нестерян кечилдерди жакшы кабыл алышкан жана алар кандайдыр бир деңгээлде диний насаатчылардын ролун аткарышкан дейт. Булар да ошону далилдеп атат, карабайсыздарбы? Бир сөз менен келгенде, азыр бизде тарыхта аябай эле мындай жакшы мындай далилдер бар да. Ошол кыргыздар кыргыз улуу дөөлөтү болуп, каганаты болуп аткан учурда кыргыз ошол аристократиясы, ажо, ошо чоңдордун баардыгы эле христианство кабыл алган жана ошондой эле элге дагы тараган дейт. Буга дагы далил тиги Энисайда, жанакы аскаларда дагы ошол кресттердин сүрөттөрү көп мындай тартылыптыр. Анан жана ошондой эле бир чөмүлүүгө, чөмүлүп аткан учурларга окшогон элдердин сүрөттөрү. Ошондой эле бул жерде да айтат, мисалы, могу Кычанов дагы ушуну айтат да, бир сөзү менен мындай дейт: кыргыз мурда сөөктү мындай өрттөшкөн дейт да. Анан именно ушул машаякчылык, христианство киргенден баштап акырындык менен жерге коюу салты башталган дейт. Бирок эми сразу башталып кеткен эмес, ага чейин, көпкө чейин болгон, бирок ошондон мындай жаңы башталган учур ошондон болгон дейт да. Анан дагы бир эмеси, бул жерден айтат, мына Клишторный жазганда, могу 45, мына мындай дейт. Возможно, однако, привлечение новых фактов, дейт да. К настоящему времени издано примерно 45 древнетюркских рунических памятников, 6-9 век, обнаруженных на территории кыргызского государства. Девять из них имеет символ креста, дейт. Ошол именно нестериандар окуш креста дейт да. Кудайга шүгүр, чоң рахмат, Айтбек. Бул негизи бүгүнкү күндө далилденген нерселер. И бул далилденип, бири бирин кошулуп атат да дагы. Ооба. Бири бирин коштоп атат чын депчи. Азыркыга чейин биз көрүп атабыз, Караколдон табылган жанагы жазуулар, Мурун жазуусу. мурунку табылган жазуулардын баардыгы бири бирине топ келип, бул бүгүнкү күндө биз эми мындай бир тайманбай айта ала турган сөз экен. Анткени биздин башкы ата бабаларыбыз нестериан, христиан, машаякчы болуп, мына ошол ишенимде жүргөн экен. Андан да карабайсың, ошол кыргыздын эң маанилүү учуру, окуя жана кыргыз улуу дөөлөтү убагында христиан болуптур да, карабайсыңар. Анан ошол кезде айтат, ошол убактарда дейт, кыргыздар аябай өскөн дейт да, көбөйгөн дейт, башка элдерде, уруулар да көп кирген дейт. Негизи эле кыргыз болуп калышына баягы кийинирээкчи, 15-16-жылда баягы кыргыз болуп калыптанган да, ошого баягы негиз түзгөн дагы ушул убакыт дейт да. Бул чоң жеңиш, чоң ушундай Кудайдын батасы экен да. Бул чынында эле Кудайдын батасы. Аскар байке, сиз оюңузду бөлүшүп кетсеңиз ушул тууралуу. Бул Айтбек аябай жакшы айтты. Бул табылган азыркы материалдардын баары тең ачык эле ресурстарынан, мындайча айтканда, баарына маалым, интернеттен баардык адам көрсө болот да. Муну өзү жазып, оюнан чыгарган жок мунун баарын тең. Ушуну окуп отуруп, менде бир ой келип атат. Мен тарыхты изилдегендиктен, көп дагы башка изилдөөлөр жүргүзгөм. Изилдөөчү киши эч бир динге тартпаш керек да. Кайсы бир эме диндин кызыкчылыгы үчүн иштесең, анда сен изилдөөчү болбойсуң. Идеологиядан эркин болушуң керек изилдөөчү. Ошондуктан мен фактыларга негизделген гана китеп жазайын деп чечтим. Азыр биринчи бөлүгүн бүттүм, ошо христианствонун тарыхы деген. Ошондо бир ой эсиме келип атат. Иса, Иисус Христос, мен ушинтип эле айтам, арабча, кыргызча Иса экен. Иисус Христостун шакирттерине мынтип айткан экен: «Эгерде силер унчукпай койсоңор, — дейт, — могу таштар сүйлөп жиберет», — депчи. Ушул убакка чейин бизде христианство тарыхы жөнүндө билинген эмес, ачык айтылган эмес. Бирок азыр таштар сүйлөп атат. Мына азыр кара, могу Таш Рабат, ушул убакка чейин караван сарай деп келгенбиз. Таш Рабат бар биздин Нарында, а бирок жанына барып карасаң, төө кире албайт ал жерге дарбазасынан. Ал жер монастырь болгон экен. Мынтип бир топ батыштагы окумуштуулар да айтты. Ошондой эле могу Краснореченскийдин жанында мен өзүм да барып келдим. Ошол жерде дагы баягы мүрзөлөр табылып атат. Ал мүрзөлөрдүн үстүндө толтура кресттер, анан ошол сен айткандай Мар деген титул менен жазылган аттар. Мар деген баягы арамей тилинде, сириялык нестериандардын, нестериан деген христианствосунун бир агымы, ошолордун тилинде жазылган. Андан тышкары, мына азыркы мына биздин Бишкек, Бишкектин аты мурда Тарсакент болгон. Тарса деген сөз бул несториан дегенди билдирген, то есть христиан дегенди. Кент деген шаар, то есть могу Бишкек шаары христиандардын шаары деген болгон илгери. Ушу Кара Жагач, могу Жылуу массивдин бери жагында табылган, ушу археологиялык немелер табылган. Булардын баары жашырын сыр болгон. Мындан бир 10 жыл мурда мен ушу Тарса деген сөздү угуп, Манастан таап алып, таң калдым эле, бул эмне деген сөз болду экен. Анткени Манаста бир эки сап бар: «Кыргыз Тарса кыйла эл, кызыл кан агып болду сел», — деп. Мен муну бир топ адамдарга айттым ошондон кийин, Тарса деген эмне болду экен деп. Кийин карасам, иран тилинде тиги эме, ошо христиан дегенди билдирет экен булчу. Анан кандайча кыргыз Тарсанын каны агып атат бирге, бул экөө бирби деп деген ой кетти. Анан көрсө, ошол Тарса деп башка баягы Манасты айтып аткан, Манас жөнүндө айткан кишилерге эки бөлөк көрүнгөнү менен, ошол тарсалар кыргыз христиандар болгон экен да. Экөөнү тең келип туруп, тиги жоо деген карабайт да, сен христиан кыргыз, сен христиан эмес кыргыз деп, баарын чапканда кан дарыядай аккан экен да. Анан мен азыр ушул үч бөлүктөн турган изилдөө баштадым. Бул христианствонун кыргыздардын арасында тарыхы деп аталат. Биринчи бөлүгүндө мен ошол жана таштагы фактыларды чечмелөө, мындай бирөө адамдардын ою эмес, ташта калган издер, кресттер, ошолорду карап. Батыштагы окумуштуулардын, анан биздин өзүбүздүн окумуштуулардын баарын аралаштырып туруп, кошуп туруп, ошол биринчи бөлүм бүтүп койдум. Мен уже 70 барак жаздым, жакында чыгарайын деп атам. Ошолордон кайсы источниктерди алганымды бир аз мындай айтып кетсем да. Мына, батыштыгын айтсак, бул жерде монголдордун арасындагы христиандар, тиги илгерки Чыңгыз хандын убагынан мурдагы христиандар жөнүндө, тала христиандар деген. Чыңгыз хан, дагы бир ушу Чыңгыз ханга байланыштуу бир факт айтсам, Чыңгыз хандын небереси Сартак, Бату хандын иниси, бул христиан болгон. Россияны 300 жыл багындырып турган эмеси ошол христиан болгон. Азыр айтып атпайбы, Чыңгыз хан жаман, андай мындай, бизди басып алды деп ыйлашып атпайбы. Андай эмес, Чыңгыз хан Россияны сактап калган. Анткени Александр Невский, ошо Россиянын мурдагы князы, ошол Чыңгыз хан убагында эметип турган, жалдырап келген Сартакка: «Мени золотой, Алтын Ордого киргизип алчы, тияктан литовецтер келип атат, тияктан католиктер мени, православный жок кылган жатат, сен эле киргизип алчы», — деген да. Анткени себеби Чыңгыз ханды, Сартактын убагында Золотой Ордо аябай толеранттуу болгон. Бул тарыхта эч ким тана албайт. Ал мусулмандарды дагы эметкен эмес, христиандарды да эметкен эмес. Анткени Чыңгыз хан үчүн ким кудайга ишенсе эле болду, ошол ыйык деп эсептелген да. Анан кийин ыйлап келгенде Сартак өзү да кошуп алып туруп, анан тигил Европага барып, Европаны басып алган да. Чыңгыз хан тигил коргоп калган, Россия ошондо эменин астында калган. А монголдордун көбү, кеңешчилери, неберелери, бүт баары тең ушу берилген, өтө берилген христиандар болгон да. Мындайча айтканда, менде бир ушул жазганымда бир раздел бар, ал бөлүмдө «Боз үйлөрдүн арасындагы христианство» деп атап койдум да. Мындайча айтканда, ал убакта сыйынуу формалары албетте башкача болгон, баары эле мындай үйлөрдө болгон эмес. Бирок несториандар негизи крестти аябай сыйлашкан. Ошол кресттер биздин, бул кийинки бөлүгүндө башталат меники, кресттер жана шырдактардагы кресттер, биздин көп ушундай үй бүлөдө, үй тиричилигинде колдонулган нерселердеги белгилер дагы бар да. Бул кийинки бөлүмдө. Кийинки бөлүмдө биз ал жөнүндө сүйлөшөбүз. Рахмат, Аскар байке. Садык байке, сиздин оюңуз ушул тууралуу дагы бөлүшүп кетсеңиз. Азыр Аскар менен Айтбек айтпадыбы, булар негизинен Айтбек бир жаңыдан интернет аркылуу табылган бир тиги булактарга, Аскар болсо мына бир чет тилде чыккан бугу машаякчылардын жашоосу, илгерки источниктерден алып жазган ушул изилдөөчүлөрдүн эмгектерине таянып айтып атат. Булардын баардыгы тең чындык. СССРдын убагында мындай жерлерге баруу, анан элдин тарыхын изилдөө мындай бизде жок эле да. Азыр болсо каяка гана барбагын, ошол жерден азыр сен өзүң каалаган ушу булактарды пайдалана аласың. Бул дагы Кудайдын бизге берген эркиндиги, бул Кудайдын бизге берген ырайымы деп түшүнөм да мен. Албетте, бул кайсы эл кандай кудайга ишенсе, ошол салт болуп элде калбай койбойт, калат жана алардын жашоо тиричилигинде, сүйлөгөн сөздөрүндө, кылган иштеринде сөзсүз сакталып келет. Азыр Айтбек баштаган, анан Аскар бүтүргөн убакыт 3-кылымдан баштап, мына ушул негизинен 11-кылымга чейинки ошол бөлүкчөлөр болду. 3-кылымда Несторий деген митрополит болгон, бул машаякчы болгон. Ал ушул өзүнүн жандоочулары менен, өзүнүн шакирттери менен, булар абдан көп элден турган өзүнчө бир машаякчылардын бир бөлүгү болгон да, келип Азияда Самаркандты борбор кылып туруп, ошол жерде турушкан. Анан андан кийин жылып отуруп, Орто Азияны бүт ушу машаякчылыкка, ушуга баягы үндөшкөн, тирүү кудай жөнүндө айтышкан. Анан Монголияга чейин барган, Кытайга чейин барган. Кореяга. Ушу баардык жерге чейин, аркы деңиз, чыгышты бүт каптаганга чейин барышкан да. Эми ошолордун баардыгынын тең мына издери. Азыр мына айтып атат, бул кыска убакыттын ичинде мунун баарына, ар бир нерсеге өзүнчө токтолуу керек да, өзүнүн да кенен кенен тиги айтышка. Мына азыр айтып кетпедиби Сартак тууралуу Аскарчы. Бул тиги баягы машаякчылыкты кабыл алган, өзү христиан болгон деп. Андан кийин мына дагы бир ошол тиги монголдун дагы эле ханы, ошо Моңке хан дейт да. Мына Моңке хан, мына ошол мөөрү турат. Мөңкө хан. Моңке хандын мөөрү мынакей. Крест. Ортосунда мынакей крест турат, крест турат. Бул дагы бир эч кандай мындай, бул азыркы ошол жердеги жашаган элдердин машаякчылыкка өтүшү, тирүү кудайды тааныш тууралуу бизге чоң маалыматтарды берет. Анан жада Айтбек айтып кетпедиби, Уйгур каганаты кыргыздарга үстөмдүк кылган, көп жылдар бою үстөмдүк кылган. Анан ошондой болсо дагы, бул эки китепте сөз бар: Кудай ким менен болсо, жеңиш ошондо болот деген. Биринчи жолу пайгамбарчылыкты кыргыздын бир ханы тууралуу айтты Айтбекчи, мына силердин ишиңер бүттү деп. Андан кийин 20 жылдан кийин дагы бүттү дейт. Ошол убакта кыргыздар менен карлуктардын ортосундагы карым катнашты бириктирип турган ошол бир тирүү кудайга ишенүү болгон. Дагы кыз алышып, кыз беришип деп атпайбы, мына ошого чейин жетип калышкан да. Анан ошол убакта бул манихействону тиги тутушкан уйгурлардын арасында дагы бул тирүү кудайга ишеним болбогондуктан, алардын өз ара бийлик талашуу, бирин бири жек көрүү, анан уруулашып, момундай болгон бир кандайдыр бир көрө албастык, ушулардын негизинде булар да туруштук берген эмес. Ал эми кыргыздар менен карлуктардын ортосунда биримдик ошол убакта күчөгөн дагы, 11-кылымда действительно Уйгур каганаты талкаланып, ошол убакта анан ушул эки кылым, 11-кылымдан 13-кылымга чейин, анан ошол кыргыз каганаты өзүнүн күчүнө кирген. Мына ошол убакта кыргыздардын баардыгы тең ушул несторианствону кабыл алды деп айтууга болбойт. Себеби кыргыз эли башынан биримдикте болгон эл болгон. Бир орууну бир эле киши тейлеген, бир эле киши тейлеген, айылды деле бир эле киши тейлеген. Мына бирок ошондой болсо дагы, баягы ошол жаш эл ошол машаякчылыкты кабыл алган, несторианствону кабыл алган жаш эл ошол убакта деле, мен ойлойм, мындай бир толук ошол тирүү кудайга ишенимге ошондо толук мындай бир баягы кабыл ала элек мезгил, калыптана элек мезгил деп ойлойм да. А бирок ошондой болсо дагы, ошол убакта тирүү кудайга ишенип, ошолго табынып аткан элге Кудайым өзү күч берген дагы, жанагы чоң мамлекетти, ошо кудайдын элин эзип келген ушул мамлекет быт чыты чыгып, ошо талкаланган. Ошондон бери бизге мурас болуп келип атпайбы. Демек, биздин жашообузда, азыр биздин жашообузду алып карасак, байыркы кылымдан, байыркы келишимдеги көп нерселер чыгат азыр биздечи. Биздин баягы кошок кошкон дегендер бар, аза күтүү дегендер бар, малды тиги сөөктөрүн талкалабай устука доо деген бар. Дагы ошол, мисалы үчүн, койдун баш шыйрагынан өйдө куйкалап, ич агарында артып жөө деген бар. Боореки тамак жээрдин алдында же болбосо дасторконго отуруунун алдында обязательно, дайыма милдеттүү түрдө кол жуу деген бар. Анан кийин жанагы өзгөчө бизде бул, эгерде бул кудайдын ыйык китебин билбесе, тирүү кудайды билбесе, кыргыздар жанагы «мен кабыргам менен кеңешейин» деген сөздү айтпайт эле. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин азыр убактыбыз аягына жеткендиктен, биз ошол көрсөтүүбүздү аягына чыгарабыз. Эмки көрсөтүүдө биз ошол кудайдын кыргыз эли менен келишим тууралуу темасында сөз кылабыз. Биз менен калыңыздар. Кудайым баарыңарга батасын берсин. Көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.